Ulan tuzun aytımızda siz istiyorum konkretna байкем мындай. Балдардын баарын мута турту айтып атып чындыгында айтып. Кызыл Омпол уран кенинде чалгындоо иштерин жүргүзүп жаткан Eurasia Кыргызстан компаниясы 2018 жылдын күз айларынан бери уран кенине жакын жайгашкан айылдарда жана Балыкчы шаарында түшүндүрүү иштерин жүргүзүп келе жатат. Жергилүүлөрдүн басымдуусу иштетүүгө макулдугун билдирип жатса, айрымдары зыяндуулуу бар деп чоочулап турушкан чагы. Менин ойум ушу зыяндуу болсо, ашылбай эле иштебей эле койсо жакшы да. Анан силер мына экологический эме ысык көл тура, ысык көлдү булгап атабыз четинен. Булгайбыз. Эгер алса келсе эч жактан көп кишилер келет, келбей калат даже. Эгер бияк зыян тийип калса. Көлдүктөрдүн баары көл менен жашап атышат да. Сезондо жумушту күтүп. Анан биз мына ушул айыл мисалы үчүн айтсак, алма өрүк менен жашайбыз. Алма өрүктөргө өспөй калат да мисалы үчүн. Чернобылдын бир бели болуп калса эмне кылабыз? Таш Сарай айылынын башчысы Тилек Үсөнов жергиликтүү бийлик өкүлдөрү да кенди чалгындап жаткан компанияда элге жеткиликтүү маалымат бербей жатат деп. Мындан улам ишенүү кыйын болуп жатканын айтат. Эки күндүн биринде келип жыйнашып кылып атасыңар. Анан экология ушул жердин элге зыяны барбы? Могу жерде жашагандарга зыян тийбейби? Экологический бир анализ чыгарып туруп, анан бир кагазды көрсөтүп келсеңер ошондо ишенет элек да. Мына байкелер мына мамуреки кагаз текшерди, сууну текшерди, абаны текшерди, топурак текшерди. Анан зыяны жок экен элге. Десеңер анан ишенебиз да. Анан андан кийин анан эки күндүн биринде эле жыйнашып кылып атасыңар. Эмне жыйнашып кылып атканыңарды өзгөртүшүңөр жок коюшуңар керек азыр бар. Ушул эле айылга коңшу Балыкчы шаарынын карамагындагы Орто Токой айылынын эли кендин иштеп кетүүсүн каалайт. Бирок алар Балыкчы шаарынын карамагында болгондуктан кенден эч бир пайда көрө албай калабызбы деп кооптонушат. Уран кени ачылса дагы соц пакетке биз кирбей калат экенбиз. Бирок ушул зыяндуулугу жагынан же болбосо территориясы жагынан эң эле ошол ачылып аткан урандан 2-3 километр эле түбүндө туруп атабыз. Башка жактарга бүт каралат, бизге каралбайт. Анткени себеби биз Балыкчы шаарына караштуу болуп калат экенбиз. Көк Мойнок айыл өкмөтү деле 20-30 километр алыстыкта турат. Биздики болгону мына мооруки жерден ар көздөй ачканда бир эле кырды ачасыңар ошо жерде турат. 3 километр ошол уран касылып аткан жерден алыстыгында ушундай туруп атабыз. Уран кени жайгашкан Көк Мойнок айылынын басымдуусу кеништеп кетүүсүн күтүп жаткан чагы. Көк Мойнок бир айылынын тургундарынын пикиринде кени ачылса, айыл эли иш менен камсыз болуп, жергиликтүү казынага каражат түшүп, элетин жашоосу жакшырмак. Көпчүлүк элдер туура эмес маалыматты алып, кээ бирөө болбойт, ачпаш керек деген маалыматтарды берип атат. Мен бирок муну ачылып иштесин, элдин жашоо турмушуна жакшы болот деген ойдомун да. Экология жагына зыян келиши мүмкүн деп айтканда, мен мисалы үчүн кичинекейибизден тартып эле ушу басып жүргөн жердин баары уран. Суунун ичиндеги уран, анда биз мен ушул жашка чыкпайт элем мисалы үчүн эгер ууланган бирдеме. Уранды изилдеп жаткан Eurasia Кыргызстан компаниясынын инженер экологу Рахат Кысанов экологияга зыян болот деп жаткан кептерге түшүндүрмө берди. Ал уранды казып алып иштетүүдө эч кандай химиялык зат колдонбостон жаңы ыкма менен иш жүрөт деп ишендирип жатат. Любой нерсе зыян. Эгерде ашып чаап кетсе. Баягы чаң учат дегенде мына биз ошондой мера безопасности колдонуп атабыз, суу сеэп атабыз, суу септиребиз. Анан азыр разработка баштала элек, азыр только чалгындоо иштери болуп атат. Анан деген биякта бул участокто эч химия колдонбойт да. Баягыдай кумтөрдө же кардесайдай хвоста хранилища деп коет, андай болбойт. Хвоста хранилища бүт бар ал Карабалтада болот, горнорудный кабинетте, Карабалтинский. Эң негизги жумуштар ошол жакта болот да, бияктан только сырьё алып кетет, концентрат деп. Кенде чалгындоо ишине лицензия 2010 жылы алынган. Изилдөө иши 2012 жылы жүрө баштаган. Лицензиянын мөөнөтү 2020 жылы 31 декабрда бүтөт. 2013 жылдан 2018 жылга чейин компания лицензияны кармап турган үчүн төлөм катары жергиликтүү бюджетке 32 200 000 сом төлөгөн. Анын 10 000 000 сому салыкка кетсе 22 000 000 айыл өкмөткө түшкөн. Кызыл Омпол аймагынын жалпы аянты 4200 гектарды түзөт. Компания өкүлүнүн айтымында ал аймактан кен далилденген жерлер гана иштетүүлүгү алынат. Биздики ушу аябай уникалдуу кендер да. Бул деген бул кендер чачылган кендерге эсептелет да. Тамырдуу деп эки бөлүнөт. Чачындуу анан тамырлуу депчи. Бул деген биздики чачылган, бул деген баягы илгери тоолор бузулуп кум болуп калган кендер да.
азыркы моментте ушу Ташбулак ушу участкасынын радиационный фону азыр эле 30дан 50 60га чейин барат. Кээ бир жери 120га чейин чыгып кетет. Өзүнүн эле жаратылыш радиационный фону. Азыр иштеткенде мен мисалы деле как өзүм специалист эколог, мен ойлоп отурам да, мындай биз деген санитарный экологический эме милдетти жасап кетебиз да. Анткени уран жердин үстүндө эле кум болуп турат да. Анан ошо уранды тазалап кетсек радиационный фон ушу жердики азаят. Кендин айланасындагы кырдаалга байланыштуу ведомстволор аралык комиссия түзүлүп, ага геология агенттигинен, айлана чөйрөнү коргоо агенттигинен, экотехинспекциядан, көз карандысыз эксперттерден жана жергиликтүү активисттерден өкүлдөр кирген. Алар декабрь, январь, февраль айларында иштерин жүргүзүшүп, корутундусун жакын арада чыгарганын жатышканын айыл аймак жетекчилиги маалымдады. Көкмойнок айыл аймак жетекчилиги кендин иштешине кызыкчылыгы бар экенин, ал иштеп калса жергиликтүү бюджетке көптөгөн каражат түшөрүн белгилейт. Бул эгерде компания иш баштаса, анда албетте бул баягы көп жылдык мөөнөткө келе турган долбоор болуп эсептелинип атат. Албетте айыл аймакка көп пайда болот мындан. Эң биринчиден жанагы биз айтып аткан уран биякта иштетилбестен ошо Кара Балтадагы тоо-кен комбинатында иштетилет, экологияга эч кандай зыян келбейт. Экинчиден жумушчу орундар түзүлөт. Үчүнчүдөн ушул айыл аймактын ушул компаниянын ишкерлигинен алган пайдадан бизге дагы кириши булагыбыз көбөйөт. Анан албетте социалдык пакеттер булар уже иштетүүгө уруксат алгандан кийин, лицензия алгандан кийин бул компания менен социалдык пакеттер жөнүндө дагы кеңири сүйлөшүүлөр жүрөт, келишимдер түзүлөт. Аталган компаниянын кенди чалкындоо иштерине жалпысынан 100 чукул киши катышууда. Алардын 95% Көкмойнок айыл өкмөтүнүн тургундары. Биякта жумуш ордубуз охрана. Таң карайбыз. Ошо бизде ушул 5 айылга ушака тиешелүү 5 айылдан 20 орун бар. Ошо 20 орунду карап атабыз азыр. 2015 жылы Кызыл Омполтун Ташбулак тоо-кен участкасы мамлекеттик баланска коюлган. Анда урандан 1632 тонна, торийден 3338 тонна, циркониден 33800 тонна жана титанан магниттен 4102 тонна запас бар экени аныкталган. Евразия Кыргызстане Орусия менен кыргыздардын биргелешкен компаниясы болуп саналат. Анын 60%на орустар ээлик кылса, 40% кыргыздардыкы. Асей Мадамбеков, Азаттык, Кысык Көл облусу.